Жалпыңыздарга ассаламу алейкум. Машина кеч каналы өз видеоларын тартууну улантууда Ош шаарында Жапалак күнү базарынан 26 февраль 2023 жыл апта күнгө жекшемби. Матиз унааларын көрсөтүүнү баштадык сиздерге. Мол жерде Матиз 2 Корея Diamond деп коюп болгон экен, көрөбүз азыр. 2005 коробка автомат 340 000 сом. БСП Diamond базар. Билебиз. БС комплектация, Diamond экен. Туура Diamond комплектация. Мынакей эң эле өзгөчөлүктөрү БС-тан. Алдыңкы жүргүнчүдө да коопсуздук жазыгы болот. Салонунан айырмасы БС-тан. Өзү отургучтары дагы кожа болуш керек эле, бунуку велюр экен. Алмашып калганбы? Айдоочуда чыканак тирегич бар. Так. Мынакей. 4 айнектен электро көтөрүүчү, оң капталы электро күзгүдө. Мынакей. Рейлинг спойлер бар. Ошондо, демеби, Diamond эле да? АБС бар, а? АБС дагы болот, ошонусу менен БС-тен айырмаланат. Сеники канча деп атасың? 250 000 сом. О, бул дагы, так, бул Корея экен, а? 2004. 250 000 дейт. 250 ооба. Э, бул мында эмне болуп калып атат го? Diamond болуп калып атат го? Же аралашпы? Жок, неме? Түшүнүксүз болуп атат да, мындагы отургучу кожада эмес. Рулу да же торпеда алмашылган экен, а? Бул Diamond алдыңкы жүргүнчүдө да коопсуздук жазыгы бар экен да. 250 000 дейт. Мына дагы кайталап көрсөтүп коеюн номерлерин. Көрүп алыңыздар. Так, уланта бер эле. Өзү кээ бирде мындай аралашып запчастары, мисалы үчүн БС-ки Diamond-да коюлуп, Diamond БС-ке коюлуп, ушинтип калганда түшүнүксүз ситуациялар болуп калат. Кайсынысы кандай экенчи. Анан эң негизгиси ошол Diamond-да көрдүңүздөр, ABS ичинде көрдүңүздөр, анан кийин коопсуздук жазуу болсо, ошол Diamond болуп калат Матиздерден. 2013 жылы чыгарылган Өзбекстан Матиз 2 250 000 сом деп жазылып турат. Так, мында дагы корейский баягындай эшиктерде капталдарында турат, электро көтөргүч кылып өзү негизи жөнөкөй эле болуп чыгат эле жылы жаңыраактарда. Анан коопсуздук жазыгы да турат. Коопсуздук жазыгы болбойт Өзбекстанда. Ушундай. Моо стоптору ушундай эле тура. Так, дөңгөлөктөрү кышкы. Так, монтер эле. Анан фаралары дагы сүрөттөрү жылы жаңыраактарда моундай болот да. Ушундай болот. Подфарни өзүнчө бөлүк жооп жазылып турган болот. Көрүнүп турган болот деген. Так, анан кете бер эле. Матиз 2ден баштайлы, бул да Өзбекстан. 2006 280 000 сом. Жабык кондиционер көрүнбөйт. Алдыңкы айнектер электро көтөрүштө, гидравлика бар. Болуш керек. Көрүнүшү бирок жакшы. Эми булар покраска болгон. Мындай бир сыйра ремонттолуп, анан кийин көбүнчөсү базарга чыгат да. Көрөбүз. Канча деп атасыңар Матиз? Баасы? 310 000. Матиз 2 Өзбекстан 2007. Коробка автомат экен да, ошон үчүн баасы кымбатыраак. Өзбекстан коробкалары
жакшыраак ресурсу жакшыраак болот. Бун комплектациясын айта кетелич, кондиционер жок экен, алдын кайнектер электро көтөрүштө, гидравлика бар болуш керек. Мына Матиз 3'tün класы жазылган эмес, Европа ушунда. Көрүнүшү жакшы эле ушул. Аларын деле жак жазып койсо болмок. Ушу негизи. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыз? 2008 баасы. 310 000. Бес комплектация Өзбекстан. Туманниктер бар. Рейлинг жок, спойлер бар экен. Электро күзгү, кондиционер жок. 4 айнектен электро көтөргүчтө. Чуркаган аз экен, 85 000 километр. 85. Покраска кылыпсыздар, а? Крыласы эле. Калган өзүнүкү. Канча дедиңиз баасын? 310 деп. 310 000. Ага. Бир эле сол нар жакта крылосу эле болмобу? Оң крылосу. Ушу крылосу себептир. Калганы өзүнүкү дейт. Матиз бир канча болуп атат? 170 000 сом. 1999 жылы чыгарылган коробка механика. Бул Корея окшойт, а? Корея экен ого. Кондиционер, электро көтөргүч, гидравлика бар болот. Буларда. Басын кача дедиң? 170. 170 000. Рейлинг спойлер да турат өз ордунда. Так, анан бул жакта дагы ээлери көрүнбөйт. Могу жигиттеркин сурап көрөлчү. Матиз 2 Өзбекстан 2010. Канча деп атасыңар? 250 000 сом. Так, жөнөкөй комплектацияда экен. Же гидравлика койдургансыңарбы? Жөнөкөй. Жөнөкөй, а? 4 дөңгөлөгү тең, жайкы протекторлору жакшы болду. Машина кечик канал. Так, анан ушунун аркасында Матиз 2 Корея 2001 190 000 сом коробка механика. Кореяда айтканда комплектация жакшы болот. Машина кейжи. Так, Улантер эли. Могу жигиттеркин сурап көрөлүчү. Россия транзит номери деген көрөлү эми баалар кандай болот. Бул мынакей көрдүңүздөр, Россиядан келген абалы. Мындай болот. Эш жасап атыр. Ушул жакын арада эле алып келсе керек. 2010 кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб 224 000 0300 номеринде. Азыр баасында сурап билип берем. Машина жаңы эле келди окшойт, а? Ошо билинип эле турат. Эч мындай жасап эме кылып алыпсыңар деле да? Кандай турушунда болсо ошондой эле базарга алып чыгыптыр. Баасы канча болуп атат? 250 000 сом. Мынакей эми өзү көнчөсү ушинтип эле келет өзүчү. Кондиционер жок экен, а? Мынабы? Дагы ушул адамдарга караштуу экен. Мынакей. Көрдүңүздөрбү ушундай көнчөсү кузовной иштери менен келет да. Пароктор мындай чирик болуп келет. Аркалар ушундай болуп келет өзү негизичи көпчүлүгү. Мынакей, бул да транзит номеринде 2012 Өзбекстан. Так. Баасын айтып коюңуз, канча болуп атат? 180 деп атабыз. 180 000 сом мынакей. Эч тике кылган жок, кандай Россиядан алып келинсе ошондой эле абалда экен. Болду. Жөнөкөй эле комплектацияда. Ушунун аркасында Матиз 3 Корея. Так, дөңгөлөктөрү кышкы. 2007 коробка автомат 420 000 сом. Алмашуу жолу жок, бир гана нак акчага сатылат. Жакшы.
Ушинтип кошумча маалыматты баас менен кошо жазып койсо, дабыл өтө жакшы көрүнүш. Railing spoiler бар. Ассаламу алейкум. Отура бериңиздер, мындай көрсөтүп коёюн салондагы бунанын. Мындай чыканак тирегич койгон экен. Жакшы. Коробка автомат. Бул жерде баасы жазылып турган, ушуну да көрсөтөйүн. Тез арада сатылат. 225 000 сом. 2008 жылы чыгарылган Матиз 2 Өзбекстан. Туманиктер бар. Railing spoiler. Бул да жакшы нерсе өзүч. Алар пекеринен айтпайбыз. Кондиционер бар, комплектация жакшы бунда. Буна да алдын кайнектер электро көтөргүчтөк, корректировка фар бар. Ушундай уна. Матчиз бирлер. Өттөлө аз. Мынакей, ал жерде бир матчиз бир турат. Көрсөтөйүн. Так, матчиз бир. 1999 жылы чыгарылган механика. Канча деп атасыз? Ага, 120. 120 000 сом. Просаю. Без жолу обвестер экен, бирок 08 эле экен. Куп. Матиз 2 Өзбекстан. Коробка автомат. Railing spoiler бар. Алдын кайнектер электро көтөргүчтө, кондиционер жок, чуркаганы 122 000 км. Баасы 290 000, э? 290 000 сом. 2006. Болду. Наясасына келдик. Матиз сатылдыбы? Канчага кетти? 480? Жакшы го. Жылы канча? 2008. 480 калдыңарбы? Ну, алыптыр. А, алыптыр. Мынакей ушу Матиз 3 Корея. Коробка автомат. Жакшы. Алган адам гана ачып кылсын. Сиз алдыңызбы? Ооба. А, 480 миңгеби? 78. 478, а, почти 4. Жакшы, жакшы аке. Нашып кылсын. Не дейсиз? Жакшы балдарбы мунолар? Жо, буларды го тааныбайм мен аке көпчүлүгү. Эми алган алсаңыз насип кылсын демекчимин. Машина кейзи каналы. Бул алгандар, сатып аткан балдар кандай деп туруп алган адам сурап атат да. Чындыгында тааныбаймын. Өзү тааныш деле жок өзү. Негизи. Саткан адамга акчасынан берекесин тапсын. Матиз 2 Спрайт түстө Корея 330 000 сом. Коробка автомат. Так, анан. Бул жакта. Бул жакта. Матиз 3-4 да азыраак тарттык. А, болду. Мо Матиз 3 Корея. Матиз 3 Корея. 2008 коробка автомат. Отургучтар ушунда кара сары комбинированный кожа, рулу дагы ошондой эле болду. Эко кожа эми, булар таза кожа болбойт. Чыканак тирегич бар, анан кийин айдоочуда жылытуусу болот эле, отургучунда бул да жок экен. Баасы канча болду? 450 000 сом. Дагы бир көрсөтүп коеюн. Кайсы? Матиз 2 Өзбекстан. Да. 2006. Баасы канча болду? 235 000 сом. Кондиционер бар, алдын кайнектер электро көтөрүштө, чуркаганы 208 000 км. Так.
303 da sorak koyulçu. 303 kança oldu otat? 480 bin som. Hazır gördünüzler belki 303'tü. Al 480 bin aldı. 478 bin takarak ettim de. Kımbat deyinleri daha var çınlığında. Dimrok pazar uçunda oldu otat. Sizlerge ben kalıs türdüyle görsete otağız. Tak. Bunda da eko koja, aydoçu da cılutusu var mı ki? Şu baskıçı. Duruşunda. Kança da otas? 350 bin som. Videomuzu cintiktayız. Aldı da daha bir neçe videolarımız var. Tartatırgan oşalarımızı görünüzler. Like basıp, yorum yazgınca.